Курсагы ток кайгы капасы жок деген сөздү дээрлик көпчүлүк аткаминерлердин жашоосу менен айкалыштырышат. Анткен менен улуттуу орунду ээлеп эл кызматына аттанган инсандын жашоосу толугу менен дал ошол элдин энчисине айланып, мындан улам ал көптөгөн жеке пенделик укуктарынан баш тартууга муктаж. Бул иреттөрүбүздө жаш кезинен тартып саясатка аралашып, жашоосун дал ушул чөйрөгө байланыштырып, бүгүн Кыргызстандын премьер-министрлигин аркалап турган Жантөрө Сатыбалдиев. Жантөрө мырза алтындай ата-энеси, куштай учкан жаштыгы, жоопкерчиликтүү кызматындагы кыйынчылыктары жана кызыкчылыктары жашоодон алган ырахаты тууралуу кенен маек куруп берди. Бүгүнкү Кыргызстанга ушундай келген премьер кайсы жерде төрөлдү, кандай үй бүлөдө өстү, ал үй бүлөнүн баалуулуктары кандай эле, ал үйдө салт санаа кандай эле, тарбия кандай эле, ошондон баштасак. Чоң үй бүлөдө төрөлгөнмүн. Биз 8 бир тууганбыз, мен улусунан экинчи. Биз 4 уул, 4 кызбыз. Атам мугалим болуп иштеген өмүр бою. Кийин аяк кызылдары кичине айылда сельсоветтин төрагасы болуп иштеди. Болбосо ошо баштаганда армиядан келгенден кийин редакцияда да мугалим болуп иштеген. Апам болсо ошо 7-нчи классты бүтүп эле балдар менен биздин үй бүлөнүн баалуулугу ушул эмгекке ошо жаштайыбыздан үйрөттү да. Бизде үйдө биринчи ушу төртөөбүз катар жанагы уулдар барчубуз. Уулдары. Агам, мен, менден кийинки иним, анан үчүнчү уул, төртүнчү уул карындашым төрөдү, бирок ошого карабастан бизде үйдө кыз мындай ким эмне иш кыла турганы бөлүнгөн эле да. Бул же апам билгөнбү же атам билгөнбү билбейм, бул ошол традиция кийин мына бүгүнкү күнгө дейин ошол азыркы биздин ата конушубузда турган үй бүлөдө сакталып калды да. Ар бир баланын өзүнүн орду бар, бирөө малды карайт, бирөө үйдө жардам берет. Жана кыздар болбогондуктан балдардын бирөөсү обязательно казан аякка жардам берчү. А мен ушундай эме бөлүнүп калды окшойт, ушу мал кароого бөлүнүп калдым. А наоборот, менин агам ушул апама жардам берчү. Көбүнчө тамак бышырганга, тандырга нан жапканга, анан колунан көп нерсе келчү да. Например, биздин үйдө ошол бир уюбуз, торпобуз, анан койлор бар эле, бир 10 чакты. Мен баардыгын жатка билет элем. Берки агам да инилерим аны билбейт болчу. Ушу жагынан ушу ответственность болчу баардыгыбызда. Атам ушул өзү тарыхчы болчу. Тарыхты көп айтат эле. Ошо мындай кыргыздардын тарыхын, кай жактан келген, анан Енисей жөнүндө, Енисейди кыргыздар жөнүндө, анан кыргыздардын мындай көчмөн эл экенин, анан урууларды жакшы сүрүштүрө алат. Мен ага андай деле маани берген эмесмин. Кийин чоңойгондо бир аксакал менден сурап уят кылгандан анан кайра барып анан бир түн отуруп укканда уже Бишкекке келип иштеп калган. Ошо Нарынга бардымбы, бир жерге барсам кайсы уруудан болосуң деп сурайт да бизде кыргыздар. Анан ушу уруудан десем, ким бар ал уруудан, ким дегендер өткөн ана деп мен билбейм десем, атаң деп кыргызча айтып, анан эме болгондан айылга барганда атам менен ушу бир түн сүйлөшүп, ал киши дагы мага сагынып калган экен, ушу бир таңаткы чакта айтып берген да. Бирок ошону бүгүн ич ачышат, ошону жаздырып албаганыма, бир жерге жазып же бир ята ушуларды жазып бербейсиңби десем болмок да. Ошол ушу жети атаң мынандай болгон, анан бир жактан келгенбиз деген мен билбейм. Сизди мындай жалпы Кыргызстан сырттан көргөндөр деле эмоция калтырбаган токтоо адам катары билишет. Бала кезде кандай элеңиз? Жашыңыздан эле ушундай токтоо адамбы же тентектиктер да болгон, азыркыга чейин эстеп турган? Тентектик сөзсүз түрдө болгон да. Даже чоң кызматка келгенде деле тентектик кылгандар болгон биз. 90-жылдары Абсолют Масалиевичтин бир чоң чогулушта акылдашалы, ойлолу, акылдашып иш кылайлы деп канча жолу бир кайрылганда легендарлуу парламентте эсимде калганда, мен ал убакта жаш болчумун, эмне кылат акылдашып, бүгүн эле чечип койбойбу, тез эле кылып койбойбу деп. Жаш өткөндөн сайын анан бул
ар бир чечим өзүң менен эле байланыштуу эмес, көпчүлүккө байланыштуу, элге, регионго байланыштуу болгондо, ошон үчүн көп нерсени акылдашып чечкен жакшы болот экен. Бир киши, бир киши ал көпчүлүк менен акылдашып, көпчүлүктүн билген кишилердин эмелерин, ой пикирин укса жеңилирээк болот деп мен мына өзүм уже муну 40 жаштан кийин өзүмө ошондой эмелерди көп укканга, адистерди укканга, акылдуу кишилерди көп иштеп кеткен, может алар советтик нормалар менен айтышы мүмкүн, бирок жыйынтыгы жакшы болот деп мен ойлойм. Убакыт сааты менен келет болуш керек да, токтоолук, сабырдуулук дагы. Акыл деле эч ал бир эле күндө пайда болбойт да. Өзүң кетирген кемчиликтер, канча сын пикирлерди уккандан кийин анан акылдуу, анан сабырдуулук болот болсо керек. Жаш кезде, конечно, көп эле тентек кылдык, кыздардын чачын тартканбыз, мектепте окуп жүргөндө мугалимдердин отурган эмесине кнопкаларды койгонбуз. Анан мен 8-нчи класстан кийин эле техникумга кетип калып, мектептин жана жакшы эмелерин билбей калдым да. Техникумга келгенден кийин ал убакта орусча окуш керек болчу. Анан айылдан келген бала үчүн орусчаны окуш үчүн же жатташ керек болчу, же болбосо башка жолу жок болгон. Бул сөздүн төркүнү мындай да, бизде кадр саясатында акыркы ушу 20 жылдын ичинде биз даярдоодо уткуруп койдук да. Советтер союзунун убагында кадрларды бул өтө маанилүү маселе катары каралып, аны сөзсүз түрдө ошол перспективный балдарды жана резервге коюп, ал резервдерди окутуп, тажрыйба алмаштырганга, практикага башка жактарга жөнөтүп, дайыма даярдап жүрчү, тандап жүрчү да. Бир орунга жок дегенде бир 2-3 кишини даярдачу. Азыркындай эле көчөдөн алып келбейт да. Ошон үчүн жаштарды сөзсүз түрдө биздин бийлик бутактарында сөзсүз түрдө болуш керек. Ал кандай пропорция десе, мен дайыма айтам, ушу 3:1 болсо, тажрыйба, анан баягы көз жеткендер, анан орто жаштагы толуп турган убактар, анан жаштык энтузиазм болсо, ушул 3:1 болсо бийлик бутактарында. Ал өзүнөн бири бирине преемственность болуп келе берет, алмаша берет, естественный эволюционный путь менен өссө бул дайыма жакшы жыйынтыктарды берет деп мен ошо убежденный. Азыр биз өкмөттө дагы ушул кадр саясаты боюнча ушу канча балдарды мамлекеттин эсебинен, гранттын эсебинен сыртта окуттук, биз ошол балдарды кайра кайда кеткенин өкмөт өзү көзөмөлгө албай коет. Ошо биздин бул эң чоң минусубуз да. Бүгүн дагы кадр решает все деген бул актуалдуу, өтө актуалдуу. Жакшы кадр болсо бул 50% бул эме, калганы эмгек. Совет кезинде билим алган адам катары айтсаңыз, ушу балдарды бар жогуна калоосу бар жогуна карабай туруп, жалпы билим берүү системасында мисалы 6 сааттан 11 жыл окутуу туурабы, же болбосо жашынан эле аларды калоосуна, кайсы бир талантчылыгына карата кайсы бир уклон менен окутушкан туурабы? Негизи советтик билим берүү системи бүгүнкү дүйнөлүк атаандаштыкта дагы канча жыл жашай алат деп ойлойсуз? Советтик билим берүүнүн уже дагы ашып кетсе бир биз колдоно алышыбыз мүмкүн дагы 10 жыл, себеби 1993-жылы бул толугунан кулап кетти деп айта албайм. 1995-1997-жылга дээр жеткендей болдук деп ойлойм, ушу системанын эмеси даярдыктары менен. Мына ошо 95-жылдан бул жагын алсаңыз ушу 20 жыл болуп калды. 20 жылдын ичинде ошол убакта бүткөн вузду бүткөн уже 45-47 жашты.
Пенсияга дээри 15 жыл калып атат. Ошо 15 жылдын эмесине биз советтик билим системасында алган билимдери менен бүтөт. Жыйынтыктайбыз. Жаңы мына ортодо ошо 20 жылдыкта бизде разрыв болуп калышы мүмкүн. Конечно, анын ичинде жакшы бүткөндөр да бар. Бардыгы эле жаман деп айтышка болбойт. Мына мен көп эле тармактарда иштедим. Ошол жерде жаш балдар бар, жакшы, креативный, өздөрү аракет кылып окуган балдар бар. Бирок жанагындай массовый жок да, биз образовательный системаны бузуп алдык да. Бузуп алдык деп мен бирөөгө арызданганда эмес, бузуп алган фактыны гана айтып оңдошубуз керек. Пирамида образования должна быть азыркыдай эмес, наоборот болуш керек да. Бизде жогорку окуу жайынын количествосу студенттери көп, аябай чок. Техникум, колледждер болсо аз. Бул туура эмес. А наоборот болсо массовый болуп кесипкөй боло турган болсо, анан высшее образование бул чоң байлык да билим. Анын таланттуун таланттуу сокуш керек. Мына Советтер Союзунун убагында билим деңгээлин кандай кылып оңдоп кетти? А может ошол эле принципке келиши керек. Ар бир райондо, бардык жерде, бардык айылда жакшы мектептерди кармаш кыйын болушу мүмкүн. Ал Советтер Союзунун убагында ар бир райондо, облусто мектеп интернаттар бар, жатак интернат мектептер бар. Ошол жерге жана таланттуу балдарды топтоп, чогултуп, анан ошол жерден сильнийлерден сильный даярдалып келет эле. Сиз жаш болсоңуз да билесиз, знаменитый 5-чи мектеп. 5-чи Бишкектеги 5-чи мектеп керек болсо ошол убагында 60-чы, 80-чи жылкы бүт саясий элитаны тарбиялап чыккан мектеп. А мындай мектептер ошол убакта саналуу эле болчу. Может, биз ошондой системага келишибиз керек. Эмне үчүн биз өзүбүздүн системаны түзө албашыбыз керек? Кесип тандоо боюнча бул инженердик кесип сизди эмнеси менен кызыктырды? Бул кесипти сиз атайы билип туруп тандадыңызбы, же болбосо кокусунан келип чыккан чечим болду эле? Жаш кезде эле ошол атам мектептин директору болчу, ошо биздин айылга кичинекей мектеп салынып калды, анан ошо куруучулар биздин үйдө жашачу практически. Мектептин директорунун үйүндө жашап, а мен ошолор менен мен 6-чы класста окуйт элем, 6-чы класста. Анан ошолорго бирдемелерин ташып, кол кабыш кылып жүрүп эле, анан мен деле курулушчу болсом деп ойлоп, ошо 6-чы класстан эле максат койгом да. 6-чы класстан эле максат койгом, 8-чи классты бүткөндө атам айтып калды, бул инженердик кесип бүт орус тилде. Биздин айылда орус жок, орус класс жок. Сен техникумга окубайсыңбы дегенде, анан 14 жашымда үйдөн чыгып кеттим. Бирок ошол 4 жылдын ичинде техникумду окугандан, биринчиден орус тилин үйрөндүм, шаарда жашоо кандай болот аны үйрөндүм, анан кесипти алдым. Техникумду бүткөндөн кийин мага ушу техникумдан сразу эле направление беришти жогорку окуу жайында. Борбордук ал убакта центральный вуздарга направление берди. Анан өтпөй калып, анан Бишкекте калып калдым. Бишкекте эле окудум. Бишкекте биздин анда политехнический институт, ошол убакта союздун ошо 10 алдыңкы вуздардын, технический вуздардын ичинде эң алдыңкылардын бири болчу. Жакшы билим берген агайларыбыз дагы, эжекелерибиз дагы, лабораторияларыбыз да жакшы болчу. Бул кесипке мен осознанно эле келдим деп ойлойм да. Ошо боюнча башка жака кеткен да жокмун. Ошол кезде жана карьера жасайм дегендердин көпчүлүгү ошо кайсы бир кесип боюнча жумушка кирип, анан бат эле жана партийный иштерге өтүп кетишчү да. Сизде ушундай болду эле секирип, же болбосо? Мен ушу производственный лестницада бир дагы ступеньканы кетирген жокмун. Ошо институт бүтүп барып, техникумду бүтүп барганда мен рабочий болуп иштедим. Анан рабочий болуп иштеп жүрүп, институтка тапшырдым. Институттан кийин мастерден баштадым. Ошо мастер, старший мастер, прораб, старший прораб деген ушу бир да должностту лестницадан өткөргөн жокмун.
начальник болдым районун деңгээлинде. Бирок жашык болдум, жаш 27 жашымда болдум. Кийин облуска келгенде ошондой сиз айткандай мүмкүнчүлүк болду, ошо партияга өтүп иштөө үчүн. Анан ал убакта мындай производствонун сразу эле партияга алчу эмес. Бизде нештатный инспектор, инструктор обком партия деп удостоверение берип привлекать этишчү. Иштетип, мындай текшерүүлөргө жана опытный партийный работниктерге кошуп берип, ошондойлорго биз катышып жүрдүк. 90-жылы Москвада партиянын общественный наук деген нэмеси бар болчу. Ошого слушатель кылып менен собеседование даже өткөм. Анан 91-жылы союз развалился, биздин тагдырыбызгабы же бактыбызгабы мен аны айта албайм. Муну эми тарыхчылар айтат. Бирок Кыргызстандын эли үчүн мен жеке пикирим, Советтер Союзунун ушундай тынч жолунда тарап кетиши Кыргызстандын бактысы болду деп негиздүү айта алам да. Мындай себеби биз башка улуттарга караганда бизден чоң саны боюнча чоң калктар бар, мамлекеттүүлүгү жок. А биз ошо 91-жылы Советтер Союзунда өзүм тынч тарап кетиши менен биз автоматтуу түрдө суверендик мамлекет болуп калганыбыз биздин элибиздин бактысы деп айта алам да. А менин тагдырымда может ал может я партийный эме академияны бүтмөкмүн. Мен эч качан ал жөнүндө ойлонгон эмесмин, азыр сиз суроо бергениңизден ойлонуп. Бирок мен производственный карьераны бул нескромно мен айтып атканым өтө тез жасадым да. Өтө тез. Мен 34 жашымда биринчи зам министр болуп келдим. 91-жылы 35 жашымда. Ал убакта коммунисттердин убагында мындай скачокту жасаш өтө кыйын болчу. 90-жылдар жөнүндө сөз болуп кетти. Менде ушундай сизге узатайын деген суроо бар болчу. Ушул 90-жылдардагы кыйынчылыктар жөнүндө. Ал кезде жаңы заман келди, жаңы заманга ылайыкташып, ыңгайлашып кете алгандардын иши жүрүштү, бутуна турушту, ишкер болушту, бай болушту, бара бара саясатка өтүп, бүгүнкү күндө ошолордун көпчүлүгү Кыргызстандын саясий элитасын түзүп калышты да. Ал эми сиз ушул күндөрдү баштан кандай кечирдиңиз? Эмне кыйынчылыктар болду сизде? Биринчиден эми ал ошол 91-жылы Советтер Союзунун тарап кетиши биздин ошол убактагы иштеп аткан кызматкерлер үчүн чоң эле удар болду. Биринчиден биз эч качан мындай рынок шартында иштеп көргөн эмеспиз. Көбүбүз тарап кеттик. Баягы биз чыгарып эле койчубуз да, продукцияны чыгарат элек, кай жака кантип сатып атканын ал госплан белчи. Госплан эле чечип койчу. Даже өкмөттүн деле эч анын эмеси жок болчу. Союздун госплан ал жакта түзөт эле, анан республикалык госплан түзүп коет эле. Даже этти өндүрсөк Бишкекте жейби же Россиянын бир шаарында жеп атабы, анан госплан чечет эле. Ошондой шартта 91-95 жылда биздин баягы биздин плановый экономика кыйраганда көп биздин ошол плановый экономика даярдалган кызматкерлерибиз, инженерлерибиз, адистерибиз кыйын эле болду. Кыйын эле болуп кетти. А наоборот ошол рынок шартында башка элита пайда болду. Рынок шартын билген азыраак болсо дагы, көбүнесе бул система торговля, кооперацияда иштегендер буттарына туруп кетти. Даже биз ошо 91-93 жылдары болгон биринчи массовый приватизацияда биз карманча каршы болгонбуз, эмне болуп атат. Ошол убакта берилген купондорду мен ошо зам министр болсом дагы ошону түшүнгөн эмес, бул эмне деген. А биз кичинекей акция экен, ошону сактап калсак, мен бүгүн может бир акционер болуп бир компаниядабы же бир отрусльда учредитель болот элем да. Андай болбой, а койчу муктаж болуп турганда баягы купондорду биз бирөөлөргө берип да койдук. Как раз ошол убакта мен замминистр болуп келип калдым.
анан кыйын шартка туш келип калганда ишти ишкана керек болуп калды. Анан жаш адыска дары мени ошол убакта переходной өкмөттөр дагы жакшы карадыбы дейм да, болбосо мага окшогондор далай жумуштан кетти. Мен ошол замминистр болуп, биринчи замминистр болуп мен 4.5 жыл иштедим 3 министр менен. Кандайдыр бир деңгээлде мен туура келсем керек ошол убакта переходной өкмөттөргө. Анан кийин өзүм министр болуп калдым. Ошол мен ал мындай элитага, мына производственный элита болуп кирип кеттим да. Бай элита эмес, производственный. Бирок официалдуу мен бай болушума, конечно, ал дагы эле ошол өзүн жумуш боюнча болуп калды. Эсиңизде болсо керек, 2003 жылы республикада энергия коллапс болгон. Төлөмдөр азайып 48%ге дээри жоготуулар болгон. Анан ошондо президенттин указы менен бир эме түзүлгөн, спец представительство по энергетической безопасности. Мен ошол кызматка келип калдым Ош шаарынын мэринен. Мага сунуш берди, анан мен айттым, бул менин энергетик эмесмин. Десем, жок, сиздин энергетиктигиңиз кереги жок, сиздин решительный жактарыңыз керек, мындай кемчиликтер бар, ошону оңдоого деп. Анан Всемирный банк ошол убакта Акаев ошо Всемирный банкага кайрылаткан карздарыбыз көбөйүп кетти, кечир мындай списать этип бергиле деп десе, анан Всемирный банк проект түзгөн экен ошондо. Мына силердин өзүңөрдүн ресурстарыңар бар, мына энергетикада силер порядок кылсаңар, мына жерде мынанча мүмкүнчүлүк бар. Ушул мүмкүнчүлүктөргө жеткирсеңер, биз мынанчасын кечип беребиз деп ошо проектин иштедим. Ошол уюм түзүлгөндө бул мамлекеттик эмес, бирок мамлекеттин атынан түзүлдү да. Всемирный банк менен өкмөттүн ортосунда келишим негизинде түзүлүп, анан ал убакта доллар менен акча алат дегенди мен ойлогон эмесмин. Тем более министрден кийин, мэрден кийин, анан мага ошол 7 энергетический компаниянын совет директорунун төрагасы болдум. И одновременно спец представитель тире вице премьер министр. Энергетиктердин үстүндө, ошо 7 компаниянын үстүндө 1.5 жыл иштедим, 1 жыл 6 ай, 1 жыл 7 айда иштедим. Биз алдыбызга койгон ошо милдеттерди биз так аткардык. Анан мен депутат болуп шайланып кеттим. Ошондо мен официалдуу сомовый миллионер болдум. 7 компаниянын төрагасы болгондо ар бир ошол член председатель правлениянын 30% айлыгын мага да бериши. Ошондо эсептеңиз, 7 компанияда бул 2.1 оклад. Плюс өзүмдүн окладым. Анын дагы Мировой банк коюп берген. Мировой банктын айлыгы жакшы болчу. Ошондо мен официалдуу түрдө сомдук миллионер болгон. Анда официалдуу декларациям бар. Анан мен мактанып жүрөм, калгандарыңар баарыңар жөн эле миллионерсиңер, мына мен официалдуу миллионермин. Сиз туура айтып атасыз, биздин саясий элитанын көпчүлүгү бул чыгармачыл элитадан келгендер, спорттун элиталары келгендер, анан профессия боюнча келген. А саясий элитаны биз бүгүнкү күнгө дээри даярдап келе жатабыз. Ойчулдардын айтканы, качан мамлекет өнүгөт дегенде, ар ким өзүнүн ишин кылганда. Саясатчы саясат менен заниматься этиш керек, врач элди лечение кылыш керек, ветеринар өзүнүн ишин кылыш керек, куруучу өзүнүн ишин кылыш керек. А бизде бүгүн эми саясат менен ким гана аракет кылбайт. Саясат бул өзүнчө чоң, эң оор отрасль. Кээде ушунча артка кылчайып, азыр да мен кээде түшүнбөй калган убактыларым. Ошон үчүн буну профессионалдуу деңгээлде биз саясатчыларды даярдаганга дагы алдыда да. Келечек. Келечек. Мунун үстүн иш алып барыш керек сөзсүз түрдө. Биз
Эч качан ар бир жөнөкөй эле мына мен айылдарга барып калганда да сурайм да мектепке кирип, жаш балдарга кирип калып, ким эмне болот десем, мен депутат болом. Депутаттар значит аларда жана телевизордо чыккан бир эме бар, экинчи жана өзүнүн бизнесин сактаганга мүмкүнчүлүгү бар. Анан өзүн чоң көрсөткөн да. А өнүккөн мамлекеттерде ар ким өзүнүн ишин кылат. Бизнесмен бизнесмен бизнесин карайт, окумуштуу окумуштуулугун кылат, мал баккан малын багат. А бизде баарыбыз эле депутат болобуз келип атпайбы? Ошон үчүн бул жактан биз саясий элитаны сөзсүз түрдө даярдашабыз.